Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар! Ассалому алейкум, мусулман калкым! Кирип келген Рамазан айы бизге абдан жакшы күндөрдү берсин. Бизди жараткан Кудай Таалам биздин баардыгыбыздын ниетибизди түз кылып, ыйманыбызды бекем кылып, ырыскыбызды бийик кылып, үй бүлө менен деги эле жер жүзү, деги эле ар бир үй бүлө, жер жүзүндөгү ар бир үй бүлөгө бакыт алып келген жакшы айлардан болсун деп Кудайдан тилеп кетелик. Эми, урматтуу мекендештер, силер мындай суроо сурап атышат да: биз кандай кылып диета кармасак болот, ашказаны ооруган адам орозо кармаса болобу, боору ооруган адам тиги орозо кармаса болобу деген суроо берип атат да. Мен былтыр болуш керек, ушул бир видеомдо чыгаргам. Кыскасы, мен кыргыз тили менен, жалпак тил менен эле силерге кыска түшүндүрүп кетейин. Япониянын эки окумуштуусу орозо, ачка калуу бул ден соолукка эң чоң пайда экенин айтып, экөө Нобель сыйлыгын алышты да. Булар кантип түшүндүрдү? Булар деген, эгерде адам ачка калса, анын бир органында, мисалы, көп клеткалар бар да, ошол клеткалардын, ошол орган ооруп калган болсо, жарымы ооруп калган клеткалар болот дагы, кандайдыр бир проценти, и кандайдыр проценти жакшы иштеп аткан, бизге кызмат кылып аткан клетка болуп саналат да. Мына ошол ачка калганда адам 10 сааттан 14 саатка чейин, 15 саатка чейин ачка кала турган болсо, анда деген ошол ооруп калган клеткаларды жанында турган соо, таза, оорубаган клетка ошону колдонуп, өзүнө тамак кылып алат. Мына ушундай маңызы ушундай кеткен, бир ушундай бир окуу боюнча булар Нобель сыйлыгын алды. Демек, урматтуу мекендештер, ачка калуу бул бизге чоң пайда алып келет. Сиздин, мисалы, бооруңуз ооруп аткан болсо, мына ошол боордогу ооруп аткан клеткаларды жанында турган соо клеткалар ооруган клеткаларды жеп коет дагы, ачка калганда сиздин ооруган клеткаларыңыз калбай калат. Мындан тышкары, кандын ичиндеги клеткалар ооруп калган клеткаларды оорубаган клеткалар жеп коет, көрдүңүзбү? Демек, ачка калуу, орозо тутуу бул ден соолукка өтө чоң пайда алып келет деп азыр мына 2019, эгер адашпасам, 2020 экен, ошол япондук окумуштуулар ушундай болуп Нобель сыйлыгын алышты. А муну болсо мусулман калкы илгери эле орозо тутууну бизге парз кылып койгон экен. Боор ооруса, кандай тамактанам деп сурашат. Кандай тамактанса болот? Албетте, сөзсүз түрдө жеңил тамактаныш керек. Эми бизде азыр эң эмне үчүн орозо кармаганда кээ биркилер ооруп калып атат? Себеби деген кечки тамакты өтө көп тоюп алып атабыз да. Эртең менен, албетте, жеңил эле жеп, жеңил желпи жеп эле адам оозун жаап атат. Бирок ооз ачканда баягы кечке ачка жүрөт, окуй, ушуга көбүрөөк тамак берейинчи, ушуга көбүрөөк тамак жесинчи деген жакшы ниет менен биз көбүрөөк тамак берип коюп атабыз да. Жок, кечки тамакты дагы, эгерде сиз ден соолугуңузду чың кылам десеңиз, кечки тамакты дагы ошо мен айтып жүргөндөй эле диетаны, бир мезгилде бир тамак дегендей, сиз бир эле тамак менен ооз ачыңыз. Мына бүгүн шорпо менен эле ооз ачыңыз, болду. 1-2 сааттан кийин, эгер ушундай эле курсаңыз ачып калса, мөмө чөмө жеп коюңуз. Эртеси сиз күрүч менен ооз ачыңыз. Андан эртеси мүмкүн сиз борщ менен ооз ачасыз. Андан эртеси мүмкүн сиз эт менен ооз ачасыз, көрдүңүзбү? Сөзсүз түрдө сууга жана бууга бышырылган тамактарды жей берсе болот. Мөмө жемиштерди ошо тамактан кийин 1-2 сааттан кийин дагы жесе болот, компотторду ичсе болот. Ошон үчүн сиздин ашказаныңыз ооруп атабы, сиздин бооруңуз ооруп атабы, чынын айтсам, урматтуу мекендештер, бул биздин ниетке жараша болот. Эгерде сиз: «Жок, мен оорубаймын, мен бир өзүмдү Кудайга тапшырып койдум, мен ден соолугумду Кудай Таалам өзү менин ден соолугумду ошо орозо мезгилинде өзү башкарып алат» деген жакшы ниетти сиз бул жерге жазып кое бериңиз. Албетте, сиздин ашказаныңыз ооруйбу, бооруңуз ооруйбу, бутуңуз ооруйбу.